Баткен облысынын чек ара айылдарындагы социалдык объектилер дээрлик толук аяктап пайдаланууга берилүү алдында турат. Ушул жылдын март айында башталган Аксай айылындагы билим уяларынын курулушу бүткөрүлүп, балдар үчүн эшигин ачууга даяр. Чегарадагы Аксай айылы былтыркы каргашалуу окуядан кийин кайра калыбына келип, эл жай турмушун улантууда. Алгач талкаланган турак жайлардын ордуна жалпы 55 үй жаңыдан курулган. Андан соң дароо социалдык объектилердин курулушу колго алынган. Чегара окуясында аткылууга туш болуп талкаланып өрттөлгөн мурунку мектептен азыр эч бир из жок. Ордуна заманбап имарат жаңы курулду. Иш 96% бүткөн. Ушул тапта тазалоо айланасын иретке келтирүү иштери жүрүдө. Бул мектеп азыр бүгүнкү күндө башты толугу менен бүтүп калды. Толук жакында киребиз деген үмүттө турабыз. Анан бул мектептин башка наркы мектебибиздин өзгөчөлүгү мектепте толук жабдуулар келди арыз тарабынан. Анан мебелдерибиз заманбап, жакшы да. Айрыкча бизди канааттандырган эмелер, эмеректер ашканада. Ашкана, анан ашкананын ошол келген жабдуулары дагы бүт заман талабына ылайык да. Андан сырткары бизге азыр кичи футбол аянтчасы курулуп берилди кошумча эме мененчи. Үнөмдөлгөн акчадан деп жатышат. Анан резервуар курулду, балдарга ойночу аянтчылар курулду. Мындай караганда кемчиликсиз жакшы болуп бүттү да. 275 орунга эсептелген билим уясы керектүү эмеректер жана окуу куралдары менен да толук камсыздалган. Окуу жайдын ачылышын эңириде элеттиктер чыдамсыздык менен күтүп жатат. Бизге азыр мектеп, детсад курулуп жатат. Курулуп берилип жатат. Ошон үчүн биз курулганыга абдан кубанычтабыз. Балдар ар жерде окуп кыйналып жүрөт. Ошого азыр мына детсадыбыз ачылса балдарга эм жакшы болот. Балдарыбызга ушунчалык жакшынакай мектепти куруп берип, шарт түзүп берген Садыр Жапаровго рахматыбызды айтабыз. Айылдагы дагы бир жаңы объект Эделвейс балдар бакчасы курулушу май айында башталып, учурда курулуш толук аяктаган. 100 орундуу бакча ачылуу алдында турат. Жаңы заманбап шарттагы 2 кабаттуу балдар бакчасы дагы керектүү жабдыктар менен камсыздалган. Балдар ойночу аянтчасы да көздү кубанткыдай болуп жасалгаланган. Эделвейс балдар бакчасы тажиктердин кол астында күйүп кеткен. Азыр бир жылга жетпеген убакытта бизге 2 кабаттуу Эделвейс балдар бакчасы кайтанан түптөлдү, курулду. Азыр бул 100 балага ылайыктуу. Сметалык баасы 81 миллион. Аксай айылындагы мектеп жана балдар бакчасы чек ара айылдарын кайра калыбына келтирүү боюнча иш мерчемдеринин алкагында курулуп, каржылоо дүйнөлүк банк тарабынан каралган. Долбоорду коомчулукту өнүктүрүү жана инвестициялоо агенттиги ишке ашырды.